Алатоо койнуна келип, кыргызга келин болгон башка улуттун кыздарын чанда кезиктирүүгө болот. Алар кыргыздын турмушуна, маданият салтанатына сиңип, кадимки кыргыздын оокаты менен алектенип калгандарын көрүп жүрөбүз. Мына ошондойлордун бири жапон кызы Уэда Юка. Ал кыргыз балага турмушка чыгып, Каракол шаарына көчүп келишкен. Мен волонтер болуп Кыргызстанда 2 жыл иштеп калдым. Ошол аралыкта Кыргызстан кандай жер экенин билип калгам. Ошон үчүн бул жака келгеним мага жеңил болду. Дээрлик көндүм. Анан бул Караколдо өзгөчө тоолор көп. Кооз жер. Юка жолдошу Советбек Качкынбаев менен Жапониядан таанышып баш кошкан. Анда жолдошу Жапон өлкөсүндө окуп иштеп жүргөн. Юканын жолдошу түбөлүк Жапонияда калбаарын эскертип, келинчегин Алатоо коюнуна жашаарына көндүрүп келгенин тамашага салып айтып калган жери да бар. Түбөлүк Жапонияга жашап турган оюм жок болчу. Жапонияны жакшы көрөм, азыр деле жакшы көрөм, урматтайм, анын өлкөлөрүнүн бири. Бирок өз мекеним менен келип жашай турган план болчу. Советбек менен Юканын баш кошуусуна эки тараптын тең ата-энелери каршы болгон эмес. Мен ата-энем каршы болгон жок. Анан Юканын ата-энеси деле каршы болгон жок. Либерал кишилер экен, экөөңөр бактылуу болсоңор болду, кызым макул болсо биз эмнеге каршы болот элек деп ойлойм. Советбек Жапонияга кыргыз өкмөтү тарабынан окууга жиберилип, ал жакта туризм багыты боюнча окуп, изилдөөлөрдү жүргүзүп келген. Кийин Кыргызстанга келип, туризм тармагында иштеген. Андан соң өкмөттүк иштен кетип, кайрадан Жапонияга барып, ар кандай жумуштарда иштеп келген. Ошентип, кайрадан Кыргызстанга кайтып, Жапонияда тапкан ташыганын туризм тармагы боюнча ишкердик менен алектенендик келген. Азыркы тапта Караколго коноо үй салып башташкан. Аны бүтүү алдында турушат. Бир 3 жыл болду окшойт. Дагы эле бүтө элек, бирок толук бүтө элек да меники. 3 жыл кетти окшойт. Быйыл бүтүрүп. Мен баягы каражатка жетишпегендиктен азыздан ошондой болду. Кредит албай банктан. Болбосо өз жарым жылдары баардын куруп салган эң жакшы. Уэда Юка кадимки кыргыз келиндеринен кем калбай өз оокатын ырааты менен жасайт. Азыр болсо Жапон өлкөсүнөн алып келинген мамидзи деп аталган жапон дарагын Караколго биринчилерден болуп тигип жатат. Бул момидзи деген бак. Муну Жапониядан алып келгенбиз. Бул дарактын өзгөчөлүгү күзүндө жалбырактары кызыл, анан аябай кооз болот. Жапонияда бул дарак аябай көп. Тоонун бетинде өсөт. Анан күз мезгилинде тоо бети кызыл болуп, кооз көрүнүп калат. Көбүнчө Киото шаарында өсөт. Бакка кызыгып көрүп келгендер көп. Биз да бул бак коозду калып келсе дейбиз. Бул дарак нымдуу атмосфераны жана көлөкө жерди талап кылат. Кыргызда кайненени камырынан деп коет. Керек болсо кыргыздын кыздары турмуш куруп барган жерден көп нерсени этибар албай кепке калган учурлар көп. Юкан кайненеси анын ыймандуулугуна жана оокатка тың экенине баа берет. Акырындан кыргыздын салтына, маданиятына көндүрүп келатканын да айтат. Келиним өтө ыймандуу келин. Мен биздин өзүбүздүн кыргыздарды күнөөлөбөйм, бирок кыргыздардын кыздарынан да ыймандуу да. Юканын мага жаккан эң бир сонун касиети бул биздин мусурман динибизди алды, анан балдарымдын баардыгын тергейт. Кайынсиңдилерин, кайнагаларын баардыгыбызды тергейт. Мен ошонусуна аябай кубанам. Юка кыргыздар менен жапондордун маданиятын деле өтө айырмасы жок экенин айтат. Азыр кыргыз ашканасына көнүп деле калыптыр. Жапонияда тамактын өзгөчөлүгү курамына кошулган жашылчалардын түрү өтө эле көп. А бул жакта аз кошулат экен. Анан майдын көп жана аз кошулганы менен айырма бар экен. Кыргыздар майды өтө көп колдонот экен. Ар түрдүү кыргыз кишилеринен тамак жасаганды үйрөнүп, анан акыры көндүм. Юка азыркы учурда кыргыз орус тилдерин өздөштүрүп жаткан чагы. Эки уулу бар. Алар азыр жапон тилинде гана сүйлөшөт. Аларга да кыргыз тилин үйрөтүүгө ата-энеси аракет кылышат. Арсен. Папа то мама дочига скидка кетер, ё? Папа то мама. Дочига. Папа то. Дочимо. Экөөнү тең жакшы. Дочимо ски. Асей Мадамбеков, Азаттык Кысы Көл облусу.